Быйыл гепатит оорусу менен ооругандардын саны көп. Гепатит А оорусу жугуштуу оору болгондуктан жаш балдар арасында бат тарап жатат. Гепатит оорусу боордогу вирустар жана организмдеги уулуу заттар, ошондой эле иммунитеттин төмөндөшү менен пайда болгон оору. Азыркы учурда 1 жаштан 14 жашка чейинки балдарда гепатиттин А түрү көп кездешип жатат. Алып алсак, Манас районунда сентябрь айында 1 мектепте кара кече айылында 24 ушундай учур катталган да. Өзүк ушу жанындагы чараларды колдонуп азыр токтотулуп калды. Мына бүгүн да сигнал келди. Баткен районунда 65 деген мектебинде дагы ушундай группа мектеп арасында дагы 7 оору катталууда. Но бирден экиден бардык эле мектептерде бул катталып келе жатат. Мектептердин жана балдар бакчалардын имараттары аз, ал эми балдардын саны көп болгондуктан гепатит А оорусу менен ооругандар көбөйүүдө. Декабрь айында гепатит А оорусу менен ооругандар көбөйсө, мектептер, балдар бакчалар жабылууга туура келет. Ошондой балдарга анализдер жүргүзүлөт. Баланын канчалык ошол канчалык органдарын ооруга зыяндыктарды алып келет. Эгер ал баланын ошол инфекционный заболеваниялар күчүп турса, анда биз ошол балдарды милдеттүү түрдө биз ошондо карантин ошол саламаттык сактоо органдар тыянак чыгаргандан кийин биз милдеттүү түрдө мектептерди же болбосо класстарды ошол жапканга мажбур. Бул оорунун көбөйүп кетпеси үчүн саламаттыкты сактоо министрлиги менен билим берүү министрлиги биргеликте ооруну алдын ала чара көрүүсү керек. Биздин ооруканага келгенде мен айтпадымбы 27 адам байырылып, алардын 13 гана ооруканага жаткырылды деппи мына бир күндүн ичинде да. Биз алардын бардык жеңил түрлөрүн үйлөрүнө жиберебиз. Өзүбүздүн рекомендацияларды берип, анын негизинен бул айылдык жанагы үй бүлөлүк дарыгерлердин көзөмөлүндө болушат да. Эгерде керек боло турган болсо бизге келип дагы көрүнүп турушат. Саламат Кален кызы, Сүйүн Асанов, сентябрь.